эки миң он тогузунчу жылдын үчүнчү июнунда кыргыз республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин коррупцияга каршы кызматы тарабынан алдоо жолу менен алынган кылмыштык кирешени мыйзамдаштырууга каршы жүргүзүлгөн ыкчам тергөө иш чараларынын алкагында кыргызстандын аймагында мыйзамсыз иш аракеттен киреше тапкан чет элдик жарандар тарабынан чет элдик банкты жана эл аралык төлөө системасын колдонуу менен уюштурулган жана жетектелген туруктуу схема аныкталды тақталғандай бұл 2015 жылы белгіленген кумар оюндарынын ішіне тыюу салуу жөнүндө кыргыз республикасынын мыйзамына карабастан ә, бул контора өкүлдөрү коммерциялык банктардын ә, төлөө терминалдарынын жана эл аралык электрондук төлөмдөрдүн мүмкүнчүлүгүнөн пайдаланып өздөрүнүн мыйзамсыз кирешесин мыйзамдаштыруу үчүн ә, жоопкерчилиги чектелген коом түзгөн жана маалыматтык телекоммуникациялык каражаттардын жардамы менен спорттук оюндардын жыйынтыктары боюнча коюм катары төлөмдөрдү алып турган ошентип мындай жол менен табылган мыйзамсыз кирешелер чет өлкөлүк банктардын жана чет элдик төлөм системасынын эсебинен чыгарылган сотко чейинки өндүрүш боюнча жүргүзүлгөн ыкчам тергөө иш чараларынын алкагында отуз беш бүтүн ондон жети миллион сом жана отуз бир миң бүтүн ондон бир миң америка кошмо штаттарынын доллар эсебиндеги акча каражаттар табылып алынды мындан тышкары эки миң он алтынчы жылдын бүгүнкү күнгө чейин айтылган компания кыргыз республикасынын сыртында жайгашкан чет элдик банктарга бир миллиард сомдон ашык акча каражатын которгон азыркы убакта бул жоопкерчилиги чектелген коомдун жетекчиси чет элдик жаран улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө камак жайына киргизилди учурда тергөө жүрүп жатат